Мамлекеттик органдардын жашыруун түрдө айрым жарандардан сүйлөшүүлөрүн угуу. Мындайча айтканда тыңшо. Бирок тыңшоого бардык эле жарандар кабыла бербейт. Уюшкан кылмыштуулукка же башка кылмышка шектелген жарандар. Эңириде экстремизм менен терроризмге каршы турууда жашыруун угуулар болушу ыктымал. Мындайча айтканда тыңшоо улуттук коопсуздукту сактоодо эң маанилүү ролду ойнойт. Кыргызстанда тыңшоолорду эки мамлекеттик орган гана жүргүзөт. Бул атайын кызмат менен Ички иштер министрлиги. 1994 жылы кабыл алынган улуттук коопсуздук органдары жөнүндө мыйзам долбоор толуктоолорго муктаж эле. Деген менен документте улуттуу деле алымча кошумчалар жок. Болгону бир өзгөртүү киргизилип жатат. Ал эми тыңшоолор мыйзам чегинде соттун чечими менен жүргүзүлөрү көрсөтүлгөн. Мыйзам чегинде соттун чечими менен бир эле өзгөртүү болуп жанагы ыкчам иштерин алкагында деген орунда тергөө амалдарынын жана бүгүнкү шарттарга жараша контр чагымдо иш аракеттеринин негизинде деп кошулуп атат. Башка мындай улуттуу эле өзгөрүү жок. Бардыгы мыйзам чегинде. Тергөө соту болот, ага тергөөчү же тийиштүү кызматкер себебин алып барат. Сот ал себепке ынанса, анан санкция берет. Ошондо гана тыңшалат. Дагы бир жери, эгер мамлекеттүүлүккө доо келе турган бир ушундай бир революция жасайбыз, же бир төңкөрүштөргө даярданган бир күчтөрдүн бири артында бир чоң каржы, бир чоң бир саясатчылар, бир туура эмес нукта экстремисттик күчтөр менен байланышы бар ушундай бир уюмдар болсо тыңшаш керек деп ойлойм. Катардагы жарандарды мыйзам алкагында прокурордун макулдугу менен соттун чечими менен болуш керек деп эсептейм. Эңириде документтин башкы максаты экстремизм менен терроризмге каршы туруу, улуттук коопсуздукту сактоого багытталган. Андыктан ыкчам түрдө кандайдыр бир иш аракеттердин алдын алууда УКМК алгылыктуу кадамдарга барганы туура дешет эксперттер. Тыңшоо керек. Тыңшоо керек. Мен мисалга бир кандайдыр өтө ыкчам маалымат түшүп калса, баланча түкүнчү адамдар курал жарактап келип, эртеңки күнү актамды жарабыз, же болбосо көктамды жарабыз, же болбосо базарды жарабыз, эл көп жерди ушундай бүлүк салабыз дегендей информация түшсө, мына ошондо тез арада аны аткарыш үчүн, мисалга дем алыш күн болуп калат, 6-чы күн болуп калат, баягы аны бекитүүгө же болбосо уруксат алууга мүмкүнчүлүк жок да, ошондо председатель ГКНБ же болбосо МВДнын министри өзүнүн баягы ушундай ыкчам иш болуп аткандыгына карата прокурорго кабар берип, ушундай иш жазаган атабыз деп туруп, анан ошону иштен анан аткарыш керек. Айта кетсек, министрлер кабинети атайын кызматтын ишин жөнгө салган, улуттук коопсуздук органдары чалгындоо жана контр чалгындоо ишинин маселелери, контр чалгындоо, тышкы чалгындоо, терроризмге каршы аракеттенүү жөнүндө 5 мыйзам долбоорду ЖКнын кароосуна алып келген. Анын чалгындоого байланыштуу 2 мыйзам долбоору жаңы сунушталып жатат. Парламент өкүлдөрү 5 документти биринчи окууда карап, колдоп беришти. Салават Иркетаева, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.